Урматтуу төрага, биринчиден, төрага, сизге сын: эмне үчүн 10 мүнөт, мыйзам, регламент, мыйзам боюнча 10 мүнөт берсек, сиз 15 мүнөткө чейин бердиңиз? Бул мыйзам бузууга сиздин укугуңуз жок. Экинчиден, мен, урматтуу мырзалар, силерге кайрылып кетким келет. Албетте, ар бир адам чыгып сүйлөөгө укугубуз бар, бирок мен абдан, мага ыңгайсыз. Себеби дегенде, ушул 6 жыл мамлекетти башкарганда бир гана Атамбаев жалгыз иштеген эмес. Атамбаевдин башкаруусунда азыр ортого чыгып сүйлөгөн же сүйлөбөгөндөр, ушул палатада отургандардын баардыгыбыз бийликте турганбыз. Аны моюнга алышыбыз керек. Ошол убакта кандай коррупциялык схема болобу, ошол убакта кандай мыйзам бузуулар болобу, ошону баардыгыбыз чогуу аткарганбыз. Себеби дегенде, ошо бийликте турган убакта, ошол убакта эмне үчүн ушундай нерсени көтөрүп айткан эмеспиз? Азыр эми бийликтен түшкөндөн кийин, ошол убакта, мына азыр элдин баары билип турат, коомчулук көрүп турат. Атамбаевдин төбөрөгүндөгү адамдар азыр бүгүнкү күнү башкача сүйлөп атат. Ошол убакта Атамбаевди төрөктөп алып, бизди жолотпой аткандар азыр башкача сүйлөп атат. Бул мырза адамдарга такыр жарашпайт мындай кылганчы. Мен ошондуктан айткым келет: эгерде биз Атамбаевдин убагында мыйзам бузулган болчу болсо, коррупциялык ишмерлик кеткен болчу болсо, анда биз ушул палатада отуруп, баардыгыбыз депутат болуп, комитеттен чечим кабыл алып бергенбиз, Жогорку Кеңештен мыйзам кабыл алып бергенбиз, ошого кол көтөргөнбүз. Анда баардыгыбыз бирдей жооп беришибиз керек. Эмне үчүн жоопкерчиликти бир адам тартыш керек? Баардыгы бирдей тартыш керек. Ошондуктан мен айткым келет: давайте, ортого келип алып, бир адамга калагандын кереги жок. Жаткан адам тепкилегендиктен, баардыгыбыз чындап жигитчилик болчу болсо, баардык мыйзамды бирдей тарталы.